Дүйнөдө кайсы гиласты кайсы мамлекет көп жетиштирет? Бул маалыматты Fruit House Organicтин китебинен алынып атат. Бул 2017-жылда АКШда чыгарылган гилас жетиштирүү боюнча китептеринен алышкан. Туугандар, дүйнөдөгү биринчи орунда турган Туркия кайсыл гиласты жетиштиришет? Зираат 70-80% Зирааттан бак болот, Старкс Голддон 6%, Регинадан 5%. Демек, мына ушул сортторду булар эң көп жетиштиришет. Экинчи орунда турган АКШга келе турган болсок, булар Сантина, Шелан, Титон, Эрли Робин, Бентен, Рейнер, Кордия, Лапинс, Скина, Регина жана Свитхарт. Мына ушунан көп жетиштиришет. Андан кийин үчүнчү орунда турган Иранды ала турган болсок, булар Сурати Лавашон, Зарде, Шейшеи, Машхад Караси, Бинг, Ламберт. Мына ушунан жетиштиришет. Италия мамлекети боло турган бул Бурлат, Эрлис, Эрли Лоре, Джорджия, Вен жана Ферровия. Андан кийинки орунда турган Испания: Эрлис, Бурлат, Шелам, Джайнт Ред, Нимба, Ред Пасифик, Фриско, Коралл, Сантина, Вен, Саммит, Самбурс, Лапинс, Скина жана Свитхарт. Чилиге келе турган болсок, булар Свитхарт, Бинг, Лапинс, Сантина, Роял Дон, Регина, Брукс ва Рейнер. Андан кийинки орунда турган Украина: Крупноплодная, Валерий Чкалов, Мелитопольский черный, анан Бурлат экен. Андан кийинки орунда турган Польша: Бурлат, Венда, Техлован, Саммит, Кордия, Регина, Сильвия. Румыния: Вен, Стель, Гидельфингер, Гермсдорф, Дарья, Рубин. Кытайда болсо 50%га чейин Хоңде деген гиласты жетиштирет экен. Андан кийин Лонгуан, Вен, Лапинс, Саммит, Самбурс, Рейнер. Андан кийинки орунда турган Франция: Бурлат 16%, Бельжия 14%, Саммит 12%, Свитхарт 6%, Наполеон 5%, Фольфер 4%, Регина 4% жетиштирет. Андан кийинки Германия: Регина жана Кордия, Белис, Самба, Сатин, Грейстар, Иртаки. Канада: Гигант, Карина, Ванда жана Шнайдерс деген клондорду иштетет экен дагы. Андан кийин Болгария: Бурлат, Бинг, Вен, Стелла, Рейнер, Лапинс, Самбурс, Регина, Лапинс, Свитхарт, Кордия, Вен, Стелла ва Мерчант дейт. Канада: Лапинс, Бинг, Свитхарт, Скина, Стакада, Рейнер, Сантина. Португалия: Бурлат, Брукс, Саммит, Скина, Свитхарт, Регина, Самбурс. Акыркыларын окуп коеюн: Ферровия, Регина, Лапинс, Грей Стар, Скина, Бурлат. Булар Грецияда. Мына, туугандар, дүйнөдөгү топ кайсы гиластар, ондукту айтып берейин. Основной негизинен Лапинс, Скина, Регина, Кордия, Эрли, Бурлат, Свитхарт. Мына ушул гиластар дүйнө жүзүндө негизинен өстүрүшөт. Буларды кайсыл тамырда өстүрүшөт? Негизинен бул Максима 14тө, андан кийин Гизелия 6, Гизелия 5, Гизелия 12, ВСЛ. Мына ушундай өстүрүшөт. Туркиядык болсо негизинен Могилевка. Кытай кайсыда өстүрөт экен? Кытай Дангина деген тамырда өстүрүшөт экен. Гизелияда 30% өстүрүшөт экен, 20% Магалевкада өстүрүшөт экен. Франция 39% Максима 14тө, Магалевкада 27%, Мазартта 17%. Максима 60та 10% өстүрүшөт экен. Демек, көпчүлүгүндө Гизелия 5, Максима 14, Магалевка, мына ушуларды иштетишет. Көпчүлүк жерде уруктан чыккан. Малиновканы дагы колдонушат. Бул эми жерине жараша тандалат, туугандар. Мына ушундай маалымат. Эгерде сиздер үчүн маалымат пайдалуу болгон болсо, «Бага сүрө Кыргызстан» каналына катталып коюңуздар. Гелас боюнча керектүү маалыматтарды чыгарып турабыз.